Assalamu alaikum, hurmatlı yurt tuğanlar. Bugün biz жүзүмдүн жаш көчөтүн кандай тигебиз, ошол жөнүндө теориялык жактан айта кетели. Жүзүмдү тигиш үчүн биринчи жүзүмдүн чуңкурун казып алабыз. Ал болжол менен момундай тартипте болот. Мындай айта кетсек, биягы 80 сантиметр, тереңдиги да 80 сантиметр. Анан колдон келсе ушул сыяктуу мындайынан кыйгачыраак казышыбыз керек. Анан түбүнө бир чака биогумусту үстүнөн чыккан топурак менен аралаштырып туруп салабыз. А жерге фосфор жер семиргичинде салып койсок болот. Мына примерно момчалык. Буларды жакшылап аралаштырып коебуз. Андан кийин топурак казганда топурактын астын өзүнчө төгөбүз да. Мына бу жерге топурактын астын чогулттук. Бу жерде топурактын үстү. Анан топурактын үстүнкү катмарынан дагы бир 5-10 сантиметрдей кылып мындайынан таштайбыз. Себеби жүзүмдүн тамыры түз түрүндө бул күчтүү топуракка барбаш керек да, себеби тамырчалары жаш, зыян алып калышы мүмкүн. Андан кийин жүзүмүбүздү тигебиз, калемчени. Мына бул калемче болсо, бу жер тамырлары. Мына анан ушул жерди үстүнкү топурак менен, мына үстүнөн чыккан топурак менен, бул астыңкы топурак. Үстүнөн чыккан топурак менен көмөбүз. Бу жерде жаш сабактар бар деп коелу, 1-2. Булар ушунда жердин деңгээлинен ылдый туруш керек. Анан күзгө чейин жүзүмүбүз мына мындай болуп өстү. 2 сабак чыкты деп коелу. Же болсо 1 сабак чыкты деп коелу. Мына шунчалык болуп өстү. Анан күздүн күнү, кеч күздө, октябрдын аягы, ноябрдын орто чейин байкайбыз. Күн жылуу болсо ноябрдын аягы, декабрдын башы болуп калат. Күн суук болсо ноябрдын орто чейини болуп калат. Мына ошол кезде мындай кылып капталдан траншея казабыз. Анан муну ушу траншеяга көрүңөр, момундай кылып жаткырабыз. Мына экөөнү жаткырабыз, эки жагын. Анан көмүп коебуз. Бул эгер биз кайра өсүүнү каалабасак, ушул эмки жылы чүм алсак, кичине ооз тийебиз десек, анда ушундай кылабыз. Эгер жок, дагы бул 2 сабак жетишсиз, 4 сабак кылабыз десек, анда бу жерден кесебиз. Ушу жерден кесебиз да, чоңураак баклашканы үстүнө кийгизип туруп, анан топурак менен мындайынан общий көмүп коебуз. Ал эми аркы жылы болсо, ушу жерден 4 сабак өсүп чыгат да, анан 4 сабакты, мына 4 сабак өсүп чыкты дейли, мына. Экинчи сабак, биринчи сабак, экинчи сабак, үчүнчү сабак, төртүнчү сабак. Бул аркы жылы болуп калды, аркы жылы күзүндө. Ушундай чыгып калса, анан аны деле кайра мындай траншеяга жаткырабыз. Анан көмүп коебуз. Бул бизге Ысык көл областына, Чүй областынын суук келген жерлерине, деңиз деңгээлинен 1000 метрден өйдө карай 1600 метрге чейинкилерге мына ушул тартипте өстүрүү ыңгайлуу болот. Мына мен ушул тартипте өстүрүп атам. Азырынча эффектилер жакшы. Анан баклашкага тигип атпайбызбы биз? Баклашка менен берилип атат көчөттөрчү. Мына баклашка деп коелу, мондай. Анан баклашкада мындайынан жүзүмдүн жалбырактары чыкты. Баклашканы тигээрде эң биринчи баклашканын түбүдө, мына түбүн акырын курч жана канцелярский бычак менен кесип салабыз, түбүн алып таштайбыз. Андан кийин биягынан бир ичке кылып тилип алабыз до конца. Тилип алып туруп, анан бу жерге отургузабыз. Отургузуп, көмүп туруп, андан кийин акырын баклашканы, топурак жумшак да,
акырын баклашканы сууруп алабыз. Бул теория болду. Буюрса эртеңде бүрсү күнү жүзүм отургузабыз биз. Ушундай вегетирующий жаш көчөттөрдү. Анан ошондо да практика жүзүндө да көрсөтөбүз. Ошол бүгүнкү мен айтайын дегеним ушул. Саламатта калыңыздар.